Сакалдынын өзүндө коммерческий объект менен жер үй сатылат, достор. Общий аянты 16 сотикти түзөт. Мына ушул коммерческий объекттин жери, документи отдельный, коммерциялык багытка өзгөргөн, ал эми артында эки кабаттуу үй бар, анын багыты болсо жер үйгө багытталган. Достор, биз азыр 10-мектептин жанында турабыз, асфальттын эле, жолдун эле боюнда, биринчи линияда жайгашкан. Бул жерде машина оңдосоңор болот. Мына ушул жердеги подъемниктер, инструменттер, бүт баардыгы кошо сатылат. Алган адам дароо эле бул жерде иштетип кетсеңер болот. Астында ямалар менен полностью сатылат. Азыр бул жерде иштеп аткан мойка дагы бар, муну дагы алып туруп иштетсеңер болот. Бул жакта бир комната, вулканизация, и бул жакта жана көрсөткөн машина оңдой турган жайлар. Ал эми нары жакта мына ушул биринчи комнатасы запчасть сатат, кийинкиси уже продуктовый магазинге даярдалган, достор. То есть биринчи катар полностью коммерческий объект кылып иштетсеңер болот. Экинчи катарда жери кенен болгон, бүтө элек мансардный типте салынган жер үйүбүз бар. Көрүп турасыңар, жери бул жакта кенен. Основной бул жака вход, дарбазаны бул жактан кылсаңар болот и ушул жактан түз кирип келгенде бул жактан навес, казан-очок, мал сарай салсаңар болот жана башка нерселерди кылсаңар болот, достор. Азыр силерге үйдүн ичин дагы көрсөтүп беребиз. Үйүбүзгө мына ушул жерден кирип кетесиңер. Бул жер бизде прихожка, ичтери шыбалган. Бул жерде бизде чоң болгон холл бар. Бул дубал алынат дагы, экинчи этажга бул жака тепкич кылып алсаңар болот. Бул жакта бизде кухня, экинчи кабатта бул жакта эки комната и бул жакта эки комната бар, достор. И бул жакта бир комнатасы жайгашкан. Айнектери бул жерде мынакей аква айнектер полностью коюлган. Үйдүн оң жак капталында дагы коммерческий объект бар. Бул жерде узун навес салынган, основной вход бул жактан болуп калат. Бул жерде дагы мойка кылып иштетсеңер болот. И ушундайдан түз кирип барганда бул жерде малярный дагы комната бар. Бул жерде бүт воздух тартылган, то есть малярный иштерге туура келет. Бул жерде усталар иштеген, азыр бул жерде усталар жок. Мына ушундай турат, мынакей воздух полностью кирген. Эгерде өзүнүн ишин жакшы билген усталар болсо, арендага алып туруп бул жерде иштетсеңер болот, достор. Анан бул жерде кааласаңар, мына ушул коммерческий объектти отдельно сатып алсаңар болот, себеби мунун отдельный документи бар. И мына ушул жер үйдү отдельно сатып алсаңар болот, себеби дегенде ушул жердин жана жер үйдүн отдельный документтери полностью бар. Ээси силерге мына ушул жерден узун кылып, перегородка кылып, полностью тосуп берет. Буну отдельный дагы алып туруп пайдалансаңар болот, достор. Ээсинин номерин калтырабыз, эгерде ушундай объект издегендер болсо, кабарлашып маалымат алсаңар болот.